Баласы өтүп кетсе, бейиште күтөт дейт. Бир жумалык бала түшүп калса да, бейиште көрөбү? Жок, бейиште күтөт, бир жумалык билбейм. Бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисинде келет да, сикт деп коет. Сикт дегени бул дене мүчөлөрү уже көрүнүп калган болуш керек да. Толугу менен, мисалы, толугу менен адам баласы эненин ичинде бир 9 айда да, ошого жетпей, мисалы, 8 ай, 7 ай, 6 ай, ушундайларда, кыскасы, дене мүчөлөрү уже көрүнүп калган учурда ошондой түшүп калса боюнан, ошол дагы бейиште күтөт. Ал кандай кылат? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде келет, Ибн Мажада бар. Ал өзү эне төрө, бала төрөлгөндөчү, киндиги болот да, киндигин кесет да, билесиздер да. Ошол киндиги менен, субханалла, киндиги менен апасын бейишке тартып кирет дейт. Ал эми балагатка толбой өтүп кеткендер бар, сахий хадистерде келет. Пайгамбарыбыз айткан: кимдин ушу үч баласы болуп өтүп кетсе, балагатка толбой, бул түз эле бейиш деген. Экөө болсо деп, экөө болсо дагы деп айтылган. Кыскасы, балагатка чейин өтүп кете турган болсо, бул балдар, мусулмандын балдары шапаат кылат. Риваяттарда келет, ошол этегин кармап алат экен: «Я Алла, буну менен мени чогуу бейишке киргиз же болбосо мени буну менен дозокко таштасаң мени», — деп. Анын шапааты кабыл болгон дейт. Балдар шапаат кылат, субханалла.